Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтү каналынын катталуучулары, туугандар. Бүгүн биз Ош областы, Өзгөн району, Куршап айылындабыз. Буюрса, Куршап айылында сиздерге жакшы бир жаңылык менен чыгып отурабыз, туугандар. Куршап айылында базарды жакшы билесиздер. Мына ушул базарда Кербен соода борборунун жанына жетпестен, бул жакта эми негизи катар банктар келет. Куршап айылынын башкы дарбазасынын бет маңдайында, мына ушул жерде Амир үй тирикчилик техникалары, бүт бытовой техниканын түрлөрү, буюрса, мына ушул жерде жаңы гана ачылды. Азыр, буюрса, мына ушул жерден маалыматын беребиз. Видеонун аягына чейин чогуу болуп туруңуздар. Бул тарабы Өзгөн тараптан келатканда, МП заправкадан эле бир өткөндөн кийин эле мына ушул Амир деп чоң атайын бытовой техникалардын дүйнөсү ачылды, туугандар. Мына ушул жерден бытовой техникалар боюнча сиздерге катарынан маалыматын алабыз, туугандар. Видеонун аягына чейин чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Бул жерде, буюрса, бөлүп төлөө боюнча дагы толук маалыматын алабыз. Бүт телефондор, эмне үй тирикчилигинде эмне керек болсо, буюрса, баардык түрү бар экен. Бул жерден катарынан маалыматын ала беребиз. Сиздер дагы колдоо иретинде бири бирден лайктан басып туруңуздар. Куршап айылында, буюрса, мына ушундай чоң, ассортименти дагы кеңири, мына ушундай бытовой техника, үй тирикчилик буюмдары ачылды, туугандар. Бул жерден азыр эми сиздерге катарынан маалыматын алабыз. Жакшысызбы, эже? Саламатсызбы. Бул жерден азыр эми катарынан бир четтен этап этап менен маалыматын берели. Бул жерде уже аристондордон баштайлы. Аристондордун түрлөрү деле бар экен, а? Ооба, 50 литрлик, 80 литрлик, баардык түрү бар. Баалары канчадан канчага чейин? Баалары арзан жана сапаттуу 9,5 миңден башталат, 12 800гө чейин болуп калат. Чоң кичинесине карап, а? Ооба, маркасына карайт. Маркасына карап. Литрине карайт. Полуавтоматтарчы, кичинекейлеринен? Малюткалар 3,5 килограммдан башталат, 4,5 килограммга чейинкилери бар. Акчалары 3800, 5,5 миң сом болуп калат. Чоң кичине фирмасына карап. Ооба, фирмасына карайт. Уже булардын мындай чоңураактарычы? Булар полуавтоматтар, 7 килограмм, килограммы. Булардын дагы ошо моделине карайт, килограммына карап кете берет. Акчасы 8,5 миңден башталат. Жалгыз көздүүлөрү дагы бар, сыккычы жок. Өзү жалгыздар. Ооба, алар 6000ден болуп калат. Булар 6000 сомдон. Авангард дейт мына. Анан мындай чоң килограммдыктар дагы бар, 9 килограмм болуп калат. Акчасы 12,5 миң. Бул баягы одеяло, бүт Ооба. ичине кеңири бар экен да, бата берет экен э. Булар эми расцветкалар экен. Расцветкалары. Анан бул ичинде эмеси жок, бул обычный, бул темири бар. Мындай темири менен. Темири баягы менен. Жууганда кирлер дагы баягы удар менен урулуп, баягы эме боло турган. Гарантиясы буларга 3 жылга берилет. 3 жыл гарантиясы менен. Баасы канча? Баасы 12,5 миң, 14,5 миң болуп калат. 12,5, 14,5 миң, мындай чоң кичинесине Бөлүп карап. төлөө жолу менен алса болот. Силерде 3 ошол бөлүп төлөө боюнча дагы болот? Ооба. Эмесе, шарттары кандай болот? 3 айдан, 3 айга алсаңыз, 3 ай менен 6 айдыкы бизде без проценти жок, ошол эле сумманы үчкө, алтыга бөлүп берип коет. Именно ошол магазиндин өзүнөн эле? Ооба. Прямой эле? Өзүнөн. 3 ай менен 6 айдыкы ошондой. Анан мурабаха жолу менен алса болот, аныкы уже банк аркылуу болуп калат. Ал уже через банк. Банк баягы мурабаха. Ооба, мурабаха. Соода болот дагы, ошол суммасы кошулат дагы, ошону төлөй берет. Ооба. Пылесостордун уже чоң, кичине, баардык түрлөрү бар экен катарынан. 3800дөн башталат пылесостор бул жакта, 22 миңге чейин болуп калат эң кымбаты бул Эң жактагы. чоңдору? Ооба, чоңдору. Бул моющий, гарантия 3 жыл. Бунун беш насадкасы менен, производство турецкий. Анан булар влажный уборканыкы, булар 9,5 миң болуп калат. 9,5. Велбург бар, 8,5 миң. Буларды деле ошо бөлүп төлөөгө алса болот. Пылесосторду деле алса болот негизи. Мунуку, булар азыр могул моющийларды үйдө эки эме менен, положение менен иштетсе болот. Жөн деле иштетсе болот, мисалы, сухой уборкага, анан влажныйга дагы иштетсе болот. Влажный баягы килемдерди Ооба, бүт жууп жууганга иштетсе болот. деле Үйдүн болот. ичинде эле туруп жуусаңыз болот. Мына ошол 22 000 сом, а? Ооба. 22 000 сом, бөлүп төлөө дагы бар буюрса. Бул жакта эми Холодильник. негизинен чекедеги холодильниктердин түрлөрүн да көрсөтөлү. Уже холодильниктин бүт ассортимент түрү келиптир. Баарын алып келип койдук. Баардык фирманыкы бар. Сезон башталды уже, ооба. Ооба. Баардык гарантиясы деле бар. Эки эшиктүү десе, эки эшиктүүсү бар. No Frost морозилкалар, холодильниктер бар, тоңдурбайт, муз кылып тоңдурбайт. Булардын дагы акчасы жөндөмдүү, 36 500 сом болуп калат. 36 500. Ооба, гарантиясы баардыгына бирдей эле берилет. Булар негизи мындай башталгыч баасы кандай, канчадан башталат холодильниктердин? Башталышы 16 миңден башталат. 16 000 сомдон ушундай. 16 000 сомдон башталып. 39 миңге чейин болуп калат. 39 миңге чейин чоңдор, а? Чоңдор, ооба. Эми мынау негизи азыр, и машалла. Ачарым. Ачылат, а? Ооба. Мына, машалла, чекесинен мына ичи деле эми кенен. Кенен, бир семьяга беймарал болот. Бул жакта фрукт сала тургандары, морозилкасы ылдый болуп калат. Астында мына морозилка, бул эми Булардын жаңы. жакшы жери, эме, тоңдурбайт, муз кылып тоңдурбайт. Муз кылып тоңдурбайт. Ооба, эт саласызбы, эмне салсаңыз дагы, бирок эттин дагы эмесин жоготпойт, качествосунчу. Сапатын Сапатын жоготпойт да. жоготпойт, ооба. Машалла, мына холодильниктин түрлөрү бар экен. Булар дагы негизинен, негизи бул жерде баардык буюмдарга эле ошол бөлүп эле жолу каралат. Каралат. 3 айдан 6 айга чейин магазиндин өзүнөн алат. Өзүбүздөн алсаңыз болот, 5%. Уже бир жыл, 2 жылга алам дегендер уже через бир жарым банк. жыл, бир жылдан ашык убакыт уже банк менен болот дагы, мурабаха жолу менен болуп калат. Болуп калат. Автоматтарчы силер? Автоматтардын баардык түрү бар. Килограмм, 6 килограммдан башталат. Бул жакта Лево фирмасыныкы бар, 6 килограмм, азыркы учурда аябай хит болуп атат булар. Гарантия 3 жылга өзүнө берилсе, моторуна 10 жылга берилет. Мунун 6 килограмм, 7 килограмм, 8 килограммдыктары келген азыркы учурда, без шум, без ремень, качествосу мына LG, Самсунгдардыкындай эле, сапаты жакшы келип атат. Буларды 6 килограммда 6 канча сом? килограммдыктары азыркы учурда 25 000 сом болуп атат. Эгер бизден, мисалы, үч буюм алса, бытовой алса, бизде подаркабыз кошулган, посуда, 32 персондук посудабызды подарка сыяктуу кошуп беребиз. Үч бытовой техникасын Ооба. кошуп Бытовойдон үчөөнү кошуп алса. Эгерде автомат алса, азыркы учурда мындай подставкасын подарка кылабыз же болбосо сушилка бар, анан гладильная доска бар. Ошо үчөөнүн бирөөсүн подарка сыяктуу кылып алып кетсе Алып болот. кетсе болот, Ооба, тандап, белек сыяктуу кылып, ооба. Негизи булардын ошол башталгыч баасы? 25 миңден башталып, 38 миңге чейин болуп калат. 25 000 сомдон башталат экен дагы, анан эми фирмасына, сапатына карап ошол жогорулап кете берет экен да булар. Булар LG фирмасыныкы. Булар дагы ушу без шум, без ремень, гарантиясы бар баардыгына. Иштештери баардыгы жакшы. Ооба, иштеши жакшы. Булар эми основном мына стиральный машина алам дегендерге, үйгө аз коем дегендерге. Эми азыркы учурда Куршап айылында өздөрү белгилүү болгондой эле, көп көчөлөрүнө таза суу да кирип калды, туугандар. Алып стиральный машинаны коюп алсаңыздар, эми негизи жандын үзүрү деп коебуз го, мына ошондой болот. Алып койсоңуздар жакшы. Балалар деле эми азыр, мисалга, 25 000 сомду алса, 3 айга бөлгөндө деле бир 10 миңге жетпейт экен да. Ооба, өзү эле сумманы бөлүп берип коет да ошондо, 25 миңди эле ошо үчкө бөлүп берип коет. Үчкө бөлгөндө эле ошол орто эсеп бир 7000, 7000, 8000 атырабында түшүп калат экен да. Ошондой турат. Айыначы. Ооба. Алсаңыздар болот. Анан эми бул жерде кастрюлянын баардык түрлөрү, идиш аяктарынчы, темир, үйгө иштете турган, жеңелердин, эжелердин өзүнө мындай сүймөнчүктүү сонун буюмдар бар экен. Газ плиталардын түрлөрү дагы бар экен, э? Газ плиталарыбыздыкы, ооба, түрлөрү бар. Бул жакта Өзбекстан, турецкий фирманыкы бар, турецкий, Фери бар азыр. Булар эми жарымы газ, жарымы ток. Ооба, эки көзү газ, эки көзү плита, асты духовка болуп калат. Гарантия бир 3 жылга берилет. Газ баллону дагы бар булардын жерине, баягы 50 литрликчи. Алар дагы ошо кошуп алса болот, бир ушул бир жерден алып чыгып кетсе болот да эми кошумча. Баягы газ баллонун башка жактан издеп отурбай, газы дагы баллонду алып кетсе болот. Анан баалары кандай, баштапкы баалары? Баштапкы баасы 18 миңден башталат. 17 миңдиктерибиз деле бар болчу, бирок алар Өзбекстан болуп калат. Азыркы учурда ал фирмабыз келбей атат. Бирок Өзбекстанга кичине акчадан эми эме кылбай, бир жолу алганга жараша жакшыраагын алып алган жакшы. Жакшыраагын алып алган жакшы болот. Качествосу жакшыраагын алып алган жакшы. Сапаты жакшысынан мындай алса болот. Себеби литрине карайт, 70 литр, грили бар ичинде, могул жактан искра чыгарат, ичи полный эмеси каралган. Анан жакшы жери, эгер кокус газ суу менен өчүп кала турган болсо, өзү автоматически өзү өчүп калат. Жабып калат газ. Ооба. Баягы чыгып кетип эме болбойт экен да, жакшы, а мыналар эмеси жакшы экен, функцияларычы. Функциясы жакшы. Эми азыркы, мындайча айтканда, заманбап эмеге каралып келип атат да баардыгычы. Убакыт өткөн сайын эми азыр заман талабы өзүнө күчөбөгөн сайын ушундай кылып, жакшы кылып жасалып аткан мына ушундай газ плиталар бар экен. Эми азыркы учурда эми телевизор өзү негизи баягы чоң эмелерге кызыккандар көп. Ютуб бүт азыр көрүп атасыздар, акыркы эмелерде мына Bluetooth, Ютуб баардыгы бар экен буларда. Булардын, телевизордун баштапкы баалары кандай, башталышы баасы? Башталышы 8000ден башталат. 8000ден башталып, эң жогорку суммасы 30 000 сом болуп калат. 8000ден 30 000 сомго чейин телевизордун баардык түрлөрү бар. Баардык түрлөрү бар. Анан андан сырткары чоңураак размерде дей турган болсо, аларыбыз деле бар, бирок складта. Эгер ала турган болсо, биз алып келтирип бере алабыз. Мындай дагы Ооба, размери, мисалы, 75тик керек бирөөсүнө, бирөөсүнө 65тик размерде дейт. Чоңураак телевизор издесе, аларды дагы чыктырып бере алабыз. Алар деле буюрса болот. Ооба, болот. Анан мынау эмеге, холодильниктерди көрсөтөлү. Морозилкаларыбыз. Морозилка. Конка фирманыкы бар, Аукма фирманыкы бар, Кытай фирманыкы бар, Хинг деп. Азыркы учурда буларга акция болуп атат. Акция болуп атат. Акция болуп атат, ооба. Канчадан болуп Буларды атат? сатып салышка. Мынолор 300 литрлик Конка деп, гарантиясы 3 жылга берилет, ичи фольга. Сеткасы бар, бир сеткасы бар экен, 26 000, эски ценасы, 23 000 кылып берем. 23 000 сомдон. Литри 300 литр. Литри 300 литрлик 23 000 сомго, өтө сонун. Азыр мына акция болуп атат экен, өздөрү дагы көрсөңүздөр болот мына. 28 000. Ушундай. Эми бул жакта негизи мультиварка, микроволновка, духовка, баардык түрлөрү бар экен. Келе бересиздер. Дарегин дагы так түшүндүрүп койдук. Бул жагы ошол Ош Бишкек жолу, базардын бет маңдайында, МП заправканын жанында болуп калат. Мына ушундай жакшы, сапаттуу буюмдарды Мыналарга азыр издегендер акция болуп атат да. өздөрү дагы көрүп, соодалашып алсаңыздар болот. Экранга дагы номерлерин калтырабыз. Каалагандар байланышып, мына ушул жерден сүйлөшүп, керектүү буюмдарды алып кетсеңиздер болот. Каналга каттатыр каттап, лайктан басып коюңуздар. Баарыңыздарга мына ушундай жакшы, жаңы буюмдарды, бытовой техникаларды Алла Таала насип кылган болсун. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.